саламатсызбы тибирткеи көріп жатасыз баарыбызга белгілі олғындой, малыматты манипуляциялы тактап айтқанда сөз еркендігін чектеген депутаттарға чиновниктерге таптакыр сын айттырбаған, депутат гүлшат асылбаеванын атын алысқа танытқан мыйзам долбору жогорку кеңеш қаулалында кабыл алынды эми эмне алдыда добуш берүүгө катышкан эл өкүлдөрүнүн жетимиш тогузу бул мыйзамды колдогон болсо болгону ону гана каршы добуш беришти демек каршы болгон онуна азаматтар деп ыраазычылык билдиребиз да калгандарына эй сен настоящий акмак турбайсыңбы эй аталган долбоорго ооба деп добуш бергендердин арасында депутат экмат байпакбаевтин да аты фамилиясы турат баары эч нерсе болмок эмес болгону буга чейин эле экмат байпакбаевдин коронавирус жуктуруп обочолонуп үйдө экендиги айтылган кызык анын ордуна ким добуш берди петрова нет сидорова нет хреново да хреново да Дош беру боюнча дагы бир жагдай жыйынга чындыгында канча депутат катышканын биз көрө алған жоқ себеп түзефірден түз эфирден жыйындар залы толық көрсөтүлгөн жоқ. анын себеби жөп жөнөкөй мен башында ушу жарымына чейин элем да анан азыр эми үчөөнө же кээде экөөнө келбей калса берем келсе көні берем да? баса фейктерге қарсы күрөшөм депутат гүлшат асылбаева өзі фейктердің құрмандығы олды. социалдык тармақтарда анын атынан ашылған барақчалар ар жалған маалыматтарды таратып ойғы келбеген постторды жазууда емне дейбиз депутат үшін мыйзам долбоорунун күчін көрсөтүүгө соп сонун мүмкүнчүлүк если есть мечта оберегай ее поставил цель добейся и точка негизи бул маалыматты манипуляциялоо деп аталган мыйзам долбооруна сөз эркиндигинин кыргызстанда чектелишине тебиртке каршы бул мыйзам долбоорунун мазмуну жөнүндө кененирээк биз буга чейинки чыгарылышыбызда айтып бергенбиз андықтан көріп ал жөнүндө кенен маалымат алсаңыз болот азыр болсо ушул ә, мыйзам долбоору қаралған жыйырма жетинчи июндагы жогорку кеңештин жыйынындагы башка жагдайларга сіздерге алгач болсын. суроо болсун бул күнү жогорку депутаттары канча мыйзам долбоорун қарағанға жетишти Жоғорғы кеңеш қанша мызым долборын қаула алды деп да ойлайсыз? 6? Жоқ, 10. Жоқ. 15. 15-тағы емес. 25 маусымда жалпы 1-ші, 2-ші, 3-ші оқуда еске алғанда, Жоғорғы кеңештің депутаттары бір күндік 63 мызым долборын қаулалауға жетті. Уа, біздің ел өкілдері, ел арасынан тандалып келінген, елдің ең қиындары, елдің қаймақтары так ушулар бұлар андыктан булар үчүн бир күндө ондогон мыйзам долбоорун карап оп оңой Бұлардың мейлері кыйындардын қиыны да бу жерде жоқ жок какырыктар жок кыргыз элинин элиталары отурабыз Саяси элиталар отырады. жогоруда айтылған кабыл алынган мұйзам долборларының айрымдарын тизмектесек Қырғыз республикасын мамлекеттік чек арасы жөнінді, жер қазынасы жөнінді, экономикалық қылмыштар менен күрөшүү чөйрөсүндөгү ыйгарым органдар жөнінді, табиғи қырсықтарын тобокелдигине тұрықтылықты жогорулатуу жөнүндө манас жөнүндө Бүгін сіз сооронбай шарипович манас атаның ордуна манасчсыз манас кыргызды чогулткан кыргызды түптөгөн чыныгы баатыр манас жөнүндөгү мыйзам кыскасы ушул сыяктуу кыргызстан кыргызстандын эртеңкиси бүгүнкүсү кыргыз эли үчүн маанилүү болгон ондогон мыйзам долбоорлор бир күндө эле каралып кабыл алынды баса айта кетели бул күнү жогорку кеңештин депутаттары түнкү саат 12 экиге чейин иштешти 63 мыйзам долбооруна добуш берүү эле 2 сааттай убакыт алды Эме кнопкалар басып атып колдору мозоль болуп кетти болуш керек э ә? эми көрсөтүүбүздүн башындагы маалыматты манипуляциялоо жөнүндөгү мыйзам долбооруна кайтып келсек ооба жогорку кеңеш тарабынан мыйзам кабыл алынды бирок бул баары бүттү дегендик эмес эгерде президентибиз сорынбай жээнбеков элди ойлоп елді коргоп сөз эркиндигин чектеген мыйзам долбооруна десе анда абдан чоң жетишкендик болот мындан улам президентибиздин чечимине кандайдыр бир таасир этүү максатында 29 июнда ә, бишкекте бул мыйзам долбоорун кабыл алынбасын деген максатта тынчтык акциясы болуп өтөт Мүмкіншіліңіздер болсо бул акцияга катышууга чакырат элек баса президент демекчи президенттин аппарат жетекчисинин аппараттын жыйырмага жакын кызматкерлеринен ковид он табылганы белгилүү болгон Тағы ұшыл себептен президент атайын Москваға ұчып барып бирок майрамдық парадқа қатышпай қалды. ак үйдің жетінші қалатына чейін жеткен вирус өкмөт үйіні да кеңири тарады Аның бірден бір сөйі эмне екені бар өзға а нам ал эми эл арасында вирус жуктургандардын саны боюнча антирекорд күн санап жаңыланууда андыктан баарыңыздарды өкмөткө теңелбей өкмөттүн кылган кылыгын кайталабай бишкек шаардык мэриясынын аппарат башчысы балбак төлөбаевди угууга чакырам үч гана нерсе жеңил нерсе өмүрдү куткарат маска эки метр аралык колду санитайзер менен суу менен жууп туруш керек анан эл көп жерге барбаңыздар ишениңиздер бул бар бүгүнкү күндө дүйнө жүзү боюнча COVID-19 жұқтырғандардың саны 10 миллиондон ашты андыктан ар бирибиз жауапкершілікті бололу санитарлық ережелерді сақтайлы, иммунитетті көтөрөлү баса иммунитетті көтеру үшін эмне кылыш керек эле иммунитетти түшүрбөш үчүн эмне керек кыргыздын беш бармагы тамашалап айтсам анча мынча шакинин арагы анан жыйынтыгында дагы бир жолу эскертип сөз эркиндигин чектеген мыйзамга баарыбыз биргеликте каршы экенибизди билдирели